Саламатсызбы, урматтуу президент мырза! IT Hub технопарк борборун расмий ачуу үчүн атайын кодду терип, старт берүүңүздү суранабыз. Өзүбүздөн чыккан робот, өзүбүздөн чыгып аткан. Өзүбүздүн. Бу да алтын азыр старт деп, старт деп. Мына. Программирование. Жетекчи болбосо, Казакстанда иштеп аткан кыргыздын кызы. Анан биз Казакстандан таап, Кыргызстанга алып келдик. Міне, анан ушу жетекчи болот. Эми айтып бер. Канча жыл болду Казакстанда иштеп? Казакстанда 17 жыл иштегем, 2006-жылдан 2022 Жарымы жылына өмүрүңүз чейин. Казакстанда өтүптүр да. Ооба, ошол жерде ошо ушундай IT хабтар менен управление кылып, анан өзүм аябай кыялдангам, Бишкектен дагы ушундай технопарк ачсакпы деп. Анан ушул 14 Кыялыңыз орундалыптыр да. Келип, кел, иште деп, анан келип ушул жерди ачтык. Кош Жакшы, келиңиз. жүрүңүз, көрөлү. Ушул жерде 14 000 чарчы квадрат технопарк. Бул жерде 3000ден ашык резиденттерибиз, компанияларыбыз, жумуш орундары бар. 115 000, 115 кеңсе кылганбыз, 350 open space орундары кылганбыз. Бул жерде 2 кишиден 32 кишиге чейин офистерибиз бар. Көбүнчөсү биз IT компанияларды чакырып, ушул жерде бири бири менен иштесин деп, бири бири менен ар кандай жаңы продукциялар кылсын деп чакырганбыз. Мына работает. Келиңиздер. Отуруп. Бул биздин Microsoft деген разработчиктерибиз, программисттер. Кыргыз бала иштеп атат. Ушул жерде иштешип, жаратышат, ар кандай Кээ бирлер сайттарды түнү менен кылышат, иштейт. аналитика кылышат. Ийгилик, отуруңуздар, иштейик. Анан бул орундар open space деп коет. Бул жерде, мисалы үчүн, жөн эле стол менен кресло беребиз да, анан ушул жерде Бир адамга байланыштуу. Болду, азыр өзү келип эле отуруп иштейт. Ооба. Бөлүм тапчы журнал турат, бөлүм. Тийбейт эч ким. Камералар турат бул жерде, биз карап турабыз, эч нерсе жок. Же болбосо, мисалы үчүн, күнүнө бир 4 саатка келип иштеп кетсе болот, түндөсү келип иштеп кетсе болот. Ушундай тогуз тарифибиз бар, атайын ар кандай тарифтерибиз бар. Анан бул деген ошол open space деген биздин программисттер отурган жерлер. Ушул жерде биздин резиденттерибиз. Анан алар, мисалы үчүн, сүйлөшүп турушат да, ар кандай Европа, Америка менен келип, ичине келишип. Анан ар өйдө кандай жакка киребиз, сүйлөшүүлөрдү кененирээк өткөрүшөт. көрсөтөбүз кандай экенин. Бири бирине тоскоол болбош үчүн, ооба, бири бирине тоскоол болбош үчүн ушул жерге кирип алып Бияка сүйлөшүп мешать беришет. этпеш үчүн бияка кабинага. Ооба. А оң жакта биз Лалафо деген чоң компания бар, маркетплейс боюнча биздин резиденттер. Баягы обычный. Өткүзсөңүз- Лалафо. Лалафо, Лалафо. А алар биякта отурабы? Они взяли у нас этот, они взяли офис у нас, под них мы сделали офис. Мына бул жерде 60 кишилик орун бар. Мына Даша. Здравствуйте. Даша, здравствуйте. Наша гражданка. Да. Да. Мы любим нашу работу, мы работаем для Работа идет? пользователей. Как работает? Замечательно. У нас 2 миллиона пользователей, которые каждый день что-то покупают или продают онлайн. И мы очень гордимся, что мы такая самая простая площадка для 2 миллиона — это кыргызстанцев. только наши граждане или Только другие? наши. Только кыргызстанцы. 320 тысяч в день. Представляете? Открывают приложение, что-то продают, покупают. Клиентская база очень большая, значит. Да. А, бул жака, бу жакка көчүрүп коелу. Бул одноразовый менен төшөнүп алып, жатат деп жатат жатат. Чтоб, ну, эми бир сааттан ашык калбайт. Чтоб жана обеденный немеде укташат. Өзүлөрү чарчаганда, мээси чарчаганда келип уктайт, кайра туруп алып барып иштей беришет. А бул жерде болсо баягы подкаст, YouTube дегендер аябай өнүгүп атпайбы. Ошолорго биз атайын студия жасадык. Бүт жабдыктардын баары бар: аудио, видео, свет, бүт баарын беребиз ушул жерде, бүт кызматтар менен. А бул болсо биздин ар кандай иш чараларды өткөрүүчү жер, Флаттер деген амфитеатрыбыз, 150 кишилик. Келиңиздер. Мына ушул жерде ар кандай бизде иш чаралар өтүп турат, ар кандай жолугушуулар, презентациялар. Бул А, ким? мына. Сен жасаган роботпу? Молодец. Бизден чыгардыңбы, өзүбүздөн? Ооба, толугу менен өзүбүз жасадык. 3D принтер технологиясы, анан ичинде бир канча Инструменттерин кайерден жасадың, мисалы, могу колдорун, немелерин? Моделин жасайбыз, 3D модель компьютерден. Андан кийин 3D принтерлер бар, ошолордун жардамы менен куюп чыгабыз, эритип куюп чыгабыз. Эритип куюп Толугу чыгасың. менен пластик. Экологиялык жактан таза пластик жана жүгөрүнүн крахмалынан жасалат. Каерде муну, жанагы 3D технология каерде, уже өзүңдө элеби, офисиңде? Баардыгын өзүбүз жасадык, өзүм жасап, өзүм. Эч бир заводко обращаться эткен жоксуң, өзүң эле жасадың. А ички могу немелерин, чип? Чиптерди программалоо баардыгын өзүм чогулттум, өзүм жасап чыктым толугу менен. Ошол азыр. Тандыр эже, бул жакта М Банктын IT системасын түзгөн биздин IT центр. Бул жерде биздин иштеп аткан айтишниктердин 20% эле. Бул айтишниктер сенин Банкта программасын жасап берет да? Можно спросить? Здравствуйте. Да, вот наш президент, вы узнаете? Я потерял. Скажите, чем вы занимаетесь? Объясните. Я занимаюсь Какую работу вы выполняете в банке, скажите? Я в основном занимаюсь привлечением партнеров на маркет М-банка. И как раз таки веду переговоры в основном, заведение партнеров в систему и регулирование. Биз IT боюнча Бишкек, бүт Бишкекке тартышыбыз керек. Анткени бизде отурган эле Америка менен иштеп, акча таба берет да. Бизде отурат өзү. Акча бизге түшүрөт, мамлекетке түшүрөт. Бул жерде экинчи этажда биз 250 орун open space даярдадык, алты чоң конференц залдарды курдук, анан 70 офис ачтык. Отуруп күтөт. Анан кийин мына бул жерде могу кабинкага кирсеңиз. Сүйлөшкөн угулбайт да. Так. Эмне жөнүндө укпайбыз да. Ачып койгула. Анан баарын ыңгайлуу кылганга аракет кылдык. Отургучу жерлерин, столдорун, розеткалардын баары ошо столдордо болот. Мондай атайын будкалар, мындай отургуч, мисалы үчүн, жөн эле жолугушуу болсо да, ушул жерге келип отуруп, сүйлөшүп, иштей беришет. Анан дагы бизде кандай компаниялар бар? Мисалы үчүн, угуп атсаңыз керек, Lions Creative Group, Жаратман деген баягы подкасттан аябай көп. Бул неме? Булар жанагы балдар айтып берилечи, эмне болгонун. Ну, Ютубтан алган наградалар. Канча миллиард просмотр? Бизде 8 миллиард просмотр алганбыз 3 жылдын ичинде. Дүйнө жүзүндө англис тилинде кичинекей балдарга контент жасайбыз. Вот здесь снимается на 9 миллиардов просмотров. Шумоизоляциясы менен экен. Ооба, атайын. Кичинекей балдар. Дибегенс барбы ошол? Кичинекей балдардын аң сезимин өстүрүү үчүн. Тетиги кичинекей баланы коюш керек экен да, үйрөтүп аткарганчы, кичинекей кызды. Бир чоң эле кыз окшошпой калат. Азыр неме бар, Ютубтун правиласы бар: кичинекей баланы койгондон кийин сөзсүз жанында чоң киши туруш керек. Кичинекей бала жалгыз экранда болгон болбойт, анткени ал жашы жете элек баланы жалгыз кылган. Жок, түшүнүктүү. Айтайын деген, могу экөөнөн кичинекей бирөөсү кичинекей бала болсо, экөө тең чоң болуп баягы. Бул жерде биздин баягы 450 кишилик залыбыз, Мета Холл деп аталат. Ушул жерде биз ар Мероприятияңар мына ушул жерде туурабы? Урматтуу мекендештер, Борбор кала тургундары, урматтуу ишкерлер, IT компаниялардын өкүлдөрү жана бүгүнкү иш чаранын ардактуу меймандары. Бүгүн биз жөн гана жакшынакай бир имаратты же жаңы кеңселер борборун эмес, келечектүү жаңы технологиялар мейкиндигин ачып жатабыз. Тагыраак айтканда, өлкөбүздүн өркүндөп өсүүсүнө өбөлгө боло турган Технопарк IT хабынын тушоосун кесип, байсалдуу сапар тилөө үчүн чогулуп олтурабыз. Заманбап IT хаб баарыбызга ак жолтой болсун. Ошондуктан бүгүнкү жакшы саамалык менен баарыңыздарды куттуктайм. Баарыңыздар жакшы билесиздер, өз мезгилинде бул жерде республикабыздын экономикасына чоң салым кошкон фабрика иштеп турган эле. Арадан жылдар өтүп, доор алмашып, мына минтип бүгүнкү күндө заманбап, замандын талабына ылайык, демилгелүү, иштин көзүн тапкан, алдыга кадам жасай билген ишкерлердин жөндөмдүүлүгү жана мамлекеттин колдоосу менен бул жай жаңы багытка кадам таштап олтурат. Мындай саамалык Кыргызстандын кадимки көнүмүш ресурстарын акыл эс менен туура багытка пайдалануу аркылуу өнүгүү борборлоруна айландыра тургандыгынын ачык айкын мисалы. Бүгүнкү күндө дүйнө ыкчам өзгөрүүнүн үстүндө. Өлкөлөрдүн өнүгүшү бир эле жаратылыш ресурстарына көз каранды болбой калды. Мурда кен байлыктарга бай же болбосо деңизге чыгуу мүмкүнчүлүгү кеңири өлкөлөрдүн экономикалык көрсөткүчтөрү үстөмдүк кылаар эле. Азыркы тапта булар негизги факторлор болбой калды. Себеби биз санарип доор учурунда жашап жатабыз. Башкача айтканда, билим жана технологияны ар кандай жаратылыш ресурсу менен атаандаша ала турган ресурс катары колдонуу жөндөмдүүлүгү алдыңкы планга чыкты. Биз дал ушул өңүттө артыкчылык берип келебиз. Жаңы технологияларды колдонуу жана анын негизинде күчтүү экономиканы түзүү аркылуу өнүккөн мамлекеттер менен тең тайлашууга болот. Буга дүйнөдө бир топ мисалдар бар. Мурда деңиз же кен байлыгы өнүккөн өлкөлөр үчүн өнүгүүгө жол ачса, азыр IT технологиялары өнүгүүнүн даңгыр жолуна айланды. Өлкөбүздө дүйнө агымы менен бир агууга, жаңы ачылыштардан артта калбоого ар тараптан тынбай аракеттер көрүлүп келүүдө. Мамлекет жаңыча көз караштагы демилгелерди колдоп келатканы дагы маалым. Биз жеке ишкерлердин өлкөнүн өнүгүүсүнө кошкон салымдарын жогору баалайбыз. Мындай демилгелер мамлекет менен бизнестин ортосундагы жетишилген өнөктөштүктүн айкын мисалы болуп саналат. Мындан ары дагы республика боюнча дал ушундай борборлордун ачылышына, завод фабрикалардын курулуштарына мамлекет тараптан шарттарды түзүп беребиз. Эсиңиздерде болсо керек, мындан 2 жыл мурда кирешелерди легалдаштыруу мыйзамын кабыл алып бергенбиз. Мына ошонун натыйжасы менен биздин Өмүрбек Токтогулович сыяктуу көптөгөн бай бизнесмендерибиз капиталдарын легалдаштырып келишип, чет өлкөгө эмес, өзүбүзгө ушундай хабтарды, завод фабрикаларды жана башка курулуштарды кура башташты. Буга чейин ушундай эле мыйзам бир эмес, эки жолу кабыл алынган экен, бирок чийки болуп, ал мыйзам иштебей келиптир. Биз бизнес чөйрөсүндө жүргөн жарандарыбыздын катышуусу менен мыйзамды дыкат иштеп чыгып, кабыл алып бердик. Мына натыйжасын, үзүрүн эми сиздер, жалпы эл жана мамлекет көрүп жатабыз. Өмүрбек Токтогулович эле эмес, мен аттарын атабай эле коеюн, башка биздин бай жарандарыбыз дагы кирешелерин легалдаштырып келишип, жеке инвестицияларын өлкөбүздө курулуп жаткан ар тармактагы ири масштабтуу курулуштарга, завод фабрикаларга, пансионаттарга, беш жылдыздуу отелди курууга салып жатышат. Мындай иштердин башталышына өлкөбүздө уюшкан кылмыштуу топтордун дагы жок болушу түрткү болду десек болот. Биз мамлекет тараптан баардык ишкерлерди мындан ары дагы колдоого алабыз, жардам беребиз. Ошондуктан мындан ары капиталдарыңыздарды өз өлкөбүзгө жумшаңыздар, салыктарды өз мамлекетибизге төлөңүздөр. Мамлекет колдоп кубаттап гана турабыз. Мен мына ушул технопарк, IT хабы дымактуу идеялар жерде калбай, келечектүү долбоорлорго айланып, ишке аша турган реалдуу ойлорду колдоого ала турган аянтча болуп калат деп терең ишенемин. Бүгүнкү ачылып жаткан хабта жаңы жумуш орундары түзүлгөндөн сырткары, инновациялык чечимдер жаралып, глобалдык рынокторго эшиктер ачылаарына, жаңы мүмкүнчүлүктөр жаралаарына үмүтүм зор. Биз бул сыяктуу иш аракеттерди колдоп коштоо менен колдо бар мүмкүнчүлүктөрүбүздү заман чакырыктарына ылайыкташтырып трансформациялоону, өнүгүүнүн кийинки баскычтарына ыкчам өтүүнү өздөштүрүп өркүндөтүшүбүз зарыл. Ошондуктан IT коомчулугунан чыккан ар бир демилгени мен колдоймун. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, өткөн жылы жогорку технологиялар паркы жөнүндө мыйзамга маанилүү өзгөртүүлөр киргизилип, парктын резиденттери үчүн салык режими мөөнөтсүз болуп өзгөргөн. Муну менен жогорку технологиялар паркынын өлкө ичинде жана чет өлкөлөрдө жайгашкан IT компаниялар үчүн дагы жагымдуу болот. Деги эле стратегиялык милдеттер коюлган Санарип өнүктүрүү министрлигине болуп көрбөгөндөй колдоолорду көрсөтүп келе жатабыз. Мунун баары IT технологиясы биздин экономикалык өсүштүн негизи болуп калаарына мамлекеттин ишеними жана ар тараптан колдоосу мындан ары дагы сөзсүз уланат. Урматтуу ишкерлер, хабтын резиденттери, биз сиздердин ар бириңиздерден жаңы продукцияларды, жаңы стартаптарды эле эмес же сиздердин компаниялардын өнүгүшүн эле эмес, Кыргызстандын бүтүндөй экосистемасын өнүктүрүүгө салым кошушуңуздарды күтөбүз. Албетте, сиздердин ийгилигиңиздер — бул жалпы өлкөнүн ийгилиги. Сиздердин жетишкендигиңиздер мамлекеттин келечеги болгон жаштар үчүн мыкты үлгү, айрыкча IT тармагында алгачкы кадамдарын жасап жаткандарга дем болуп бермекчи. Мына ушундан улам мен сиздерди бул имараттын жөн эле бир ижарачылары болбостон, Кыргызстандын жаңы технологиялык реалдуулугунун жигердүү жаратуучулары болууга чакырат элем. Ошондо гана Кыргызстан дүйнөлүк IT майданында күчтүү оюнчу болууга жөндөмдүү деген ишеним пайда болот. Бул хаб эл аралык өнөктөштүккө жана эң негизги Жарандар үчүн социалдык мааниге ээ болгон демилгелер жаралуучу ийгиликтүү жайга айлансын деп тилейли. Ар бириңиздерге чыгармачыл шык дем, жаратман идеяларды каалаймын. Болгон күч кубатыңыздарды, акыл эмгегиңиздерди сүйүктүү Кыргызстаныбыздын келечеги үчүн жумшаңыздар деп айтмакчымын. Технопарк айти хабынын баса турган жолу байсалдуу болсун, кут болсун!